Демек, мына бүгүн төртүнчү күнбү? Иә, ушул түндүчү жуманын түнү деп коет. Бүгүнкү түндү эмне дейт экен? Жуманын түнү. Исламда биринчи түн келет, туугандар, анан күн келет. Демек, мынаны жуманын түнү деп айтат. Эртең жуманын күнү. Түшүндүк, а? Ким жуманын түнүндө же жуманын күнүндө өлсө, кабыр азабынан куткарылат деп атат да. Машалла, буга дагы Алла Таалам, иншалла, ар кимге эме кыла бербейт. Кудайым баарыбызга, иншалла, насип кылсын. Бүгүнкү түн, эртеңки күн, жуманын түнү, жуманын күнү, пайгамбарыбызга көп салават айтышыбыз керек. Салаваттын өзү айткан: «Мага жуманын күнү, жуманын түнү көп салават айткыла, баары сунушталат, мен салаватты кайтарам», — деген, саллаллаху алейхи вассалам.